Жалкылдап, жанар оттой жылтылдап. Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыңар? Атайын аздык үчүн аракет кылып турсаңар, кошо 1000 лайк деген бул оңой эмес. Кой менен алып барыш керек. Эми койду таап келдик, бирок кой эле капризный экен. Мына кой. Та-дам! Эми кой да туурабы, азык айткан жок да, живой койбу же. Кеттик анда эмесе. Биринчи видеодон мурун мен өзүмдүн бир видеомду көрүп койгула. Индиктөргө бирдеме деп кыйкырсаң эле, алар сага «кылдыр, кылдыр» деп эле бирдеме жооп бере берет. Анда эмесе кеттик, биздин видео так ушул жөнүндө. Вот Данчик, индюшка, Данчики, братуха, вот они. Тартасың, карасаң. Жалал жаштар барсыңар. Кармайсыңбы? Индюшка, блядь. Жалал Абаддын жаштары, эми билем, Жалал Абадтардын жаштары таарынбайт, анткени алар андай эмес. Мен Жалал Абадка барганда өз көзүм менен көргөм. Эми тартып атканымды уксаңар. Вот Данчик, индюшка, Данчики, братуха, вот они. Данчик, индюшка дейт. Кептин баары ушул жакта турбайбы, көрсө өзү индюк турбайбы, ой, индюшка Данчик. А бул деген жаңы чыгып келаткан ырчылардын бири. Алгачкы концерти Тооканада өткөн, точно рэпер экен. «Йоу» дегенден билсе болот. Же бул эмне, үндүктөр менен сүйлөшүп атабы? Эй, мен силерге ар бириңерден экиден жумуртка дедим беле? Кана? В общем, мен деле үндүктөр менен ушинтип ойномок. Бирдеме десең, «калдыр, калдыр» дей беришет да. Нурлан Насип дегенди тааныйсыңар, э? Ой, кантип эле тааныбай калмак элеңер. Кандай ырчы экенин айтпай эле коелу. Иши кылса, Нурлан Насиптин күйөрмандары өлө көп, бирок бирөө өзгөчө ашыккан күйөрман экен. И тебе мне объяснять. Керек болсо, орус байке экен. Охо, мына сага популярдуулук. Улантабыз. Өзүңөр көрдүңөр да кандай ырчы экенин. Байкебиз аябай берилип, ар бир сөзүнө маани берип угуп аткандай. Же бул эмне, подстава? Элестеткиле эле, мындай болуп. И тебе мне объяснять. Байке угуп атат дейли, бирок оюнда эмне болду экен? Чё за ыр? Бул эмне деген ыр? Ушундай да болобу? Эх, блин, буга караганда «Выйду ночью в поле с конем» жакшы да. Же бул байкенин туулган күнү го. Жакшылап карасаңар, кайырмасын күтүп аткандай. Вместе. Анда эмесе баарыңар күткөндөй кайырмага кезек келип жетти. Бүгүн, бүгүн, бүгүн. Сенин туулган күнүң. Амандыкты тилейм. Бүгүн, бүгүн, бүгүн. Мындай нерсени дагы бир жолу көрүш керек. Бүгүн, бүгүн, бүгүн. Сенин туулган күнүң. Катуу байкенин аракети күч, өзгөчө бармагы зыңк. Мага тартып аткан кыздын айтканы жакты. Вместе. Бүгүн, бүгүн, бүгүн. Нурлан Насип өзү Орусияга гастролдоп барганда ушундай эле болот. Бүгүн, бүгүн, бүгүн. Сенин туулган күнүң. Амандыкты тилейли, ден соолукта жүргүн. Баары жакшы, позитивдүү байке экен. Бирок бир суроо: эмне, кызы кыргызбы? Эй, мейличи. Мүмкүнчүлүктөн пайдаланып, NSI Кыргыз бренд дүкөнүнө ыраазычылык билдирип кетели. NSI Кыргыз бренд дүкөнү — кыргыз бренд дүкөндөрдүн кыргыз бренд дүкөнү. Достор, кичинекей кезде баарыбыз бала бакчага барып ыр жаттаганбыз, э? Жаттадыңар беле? Бир бала жаттаптыр, ошону көрөбүз азыр. Understand. Мамаяк, мамаяк, если мамаяк. Тебя если поможешь. Мамаяк, мамаяк. Мамалактын ыры экен. Баланын тили бал деген так ушул. Негизи үйгө коноктор келгенде ушундай болот. О, балаңар чоңоюп калган турбайбы? Детсадтан эмнени үйрөндүң? Ыйдаганды. Кана, ырдачы. Мамаяк, мамаяк. Баланын ырдап аткандагы кыймылдарын байкагыла. Эмнеге колдору менен ушинтип атат? Мен билем. Бул видеону эжеси тарткан. Мамаяк, мамаяк. Если мамаяк. Бул баланын ырын караокеге салып көрбөйлүбү, э? Келгиле. Достаю, таяту добрая, мамаяк, мамаяк. Если мамаяк, тебя если поможешь. Мага жакты, азамат бала экен, көз тийбесин, баланын тили бал, мамаякты ырдап жүрө бер. Мамаяк, мамаяк. Жашоо каякта жыргал билесиңер? Айылда. Эч кандай клуб слубтун жок эле, машинада музыканы чыгарышат дагы тыта беришет. Өзүнчө эле дискотека 80-х. Бирок ушундай бий бар белем эмнеге? Нижний брейк сыяктуу экен. Же булар жерден бир нерсе издеп атышат. Тиги эженин сөйкө пөйкөсү жерге түшүп кетсе керек. Издем сени. Өзлөрүнүн жашоолорун көрсөтүп берип аткандай. Мисалы, Мен деген кирди монтип жууйм, а мен бакача секирип чардайм. Байкасаңар, эженин көлөчүндө эле бир нерсе жатпайбы? Күйөөсү командировкадан келгендеги видео. Экөө тең жыргап атышат. Кошулушуп эки жак, жүп болуптур жар жар, кубанышып эл журт. Бирок шаардагы клубтарда деле ушундай бийлешет. Айрыкча ичип алгандар. И. Who let the dogs out? Who let the dogs out? Бирок айылда ичпей эле тытып салышат. Тытып беришет. Тытып жиберишет. Бектоо, Бекемтоо, бер жагы Бермецоо, Бермецоо, Берметимбе деди бекер го. Ушундай беле? Кыскасы, жаңылмаш жөнүндө кеп. То есть жаңылмаш айткан кыз жөнүндө кеп. Четверг, 4 числа в 4:33 часа лигурийский регулировщик регулировал Лигурию. На 33 корабля лавировали, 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 да так и не вылавировали. И потом протокол по протоколу запротоколировал, как интервью, интервью лигурийский регулировщик чисто на чисто рапортовал, да так рапортовался по размаху погодившуюся погоду. Что дабы инцидент не стал прецедентом, но судебный президент лигурийский регулировщик акклиматизировался в неконституционном Константинополе. Те хохлатые хохотушки хохотом хохотали, кричали трюки, которые было обкурен трубкой. И четыре черненькие чумазенькие чертенка чертили черными чернилами чертеж. Тили менен буудай кууруйт эми огузчу. Чын. Баары жакшы, кичине дикция менен артикуляцияны кошуп койсо эле. Бул кыз жашоодо өзү ушинтип сүйлөп жүрбөсүн я. Сабакта ким даяр? Мен. Кыргыз Республикасынын гимни 1994 жылы 14 январда Жогорку Кеңештин токтому менен бекитилген. Авторлору Абдыраев, Дубанаев. Үйдө. Ай, кызым, каякта жүрдүң? Мен деген кыздар менен сабактан чыгып, паркка барып, кичине эс алып, анан маршруткага отуруп, маршрутка менен келатып, пробкага отуруп калып, пробкадан түшүп, остановкадан бери басып кетип, ушул болду. Күйөөгө тийгенде. Айткам, сен мени сүйөм деп айткансың, сүйгөнүң кана экен, балдарыңдын атасы, балдарың ачка экен, ошону билбейсиң, э, акмак, эмне ичесиң? Же болбосо жаңылыктар чыгарылышындагы алып баруучуга жаңылыктардын баарын айтууга бир эле мүнөт берип коюптур. Четверг, 4 числа в 4:33 часа лигурийский регулировщик регулировал Лигурию. На 33 корабля лавировали, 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 да так и не вылавировали. Бул кыз өзү рэп окуса болчудай. Болгондо да жалгыз эмес, Эминем менен дуэт. Kill you. Lyrics coming at you with supersonic speed. Часа лигурийский регулировщик регулировал Лигурию. На 33 корабля лавировали, лавировали, Been a лавировали. minute, rubber, so that anything you say is ricocheting off of me and it'll Корабля лавировали, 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 лавировали. Give a motherfucking audience a feeling like it's never Лавировали, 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 да так и не вылавировали. Иттер өзү негизи живучий болушат да. Кыскасы, бир иттин жашоосунан үзүндү. Байкуш ит буттарына эмне болду экен? Ит атаарлар аткан же болбосо буту уктап калган. Же буттарында өлө көп биттер бар. Анан алар бутуна учкашып алып, бизди жеткирип кой деп аткан кези. Юху, кеттик, давай, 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 байке, тетиги остановканы токтоп коюңуз. Же болбосо согуштан кийин болгон окуя. А, жок, Бул ит деген асфальт коюп атат. Э, бияк бүттү, эми тиякты баштайлы. Эми видеонун уландысын карагыла. Биринчи эки бутун сүйрөп бараткан, анан бир буту айыкты, аксап басып калды, анан Вот это поворот! Байкадыңарбы? Леонардо Ди Каприо Оскарга татыктуу эмес дегендер, мына бул итти көрүп койгула. Бул ит хотя бы татыктуу. Бул иттин жараткан ролу боюнча биз белгилүү актерлор, режиссерлордон сурап көрбөйлүбү? Айтыңызчы, бул иттин ушундай образ жаратканына сиздин көз карашыңыз кандай, оюңуз? Я предложил ему сыграть именно такого в своем фильме. Очень хрупкого и ранимого. Он отразил все эмоции очень точно. Я, конечно, был впечатлен его работой. Ал эми айтыңызчы, сиздин оюңуз кандай? Ты что, больной? А? Жашоо бул өзү кино, ошондуктан жашоодо өзүбүздүн ролдорубузду ар бирибиз эң мыкты деңгээлде аткаралы деп бирөө айтты эле да. Өткөн чыгарылыштагы сүрөткө болгон комментарийлердин баары бизге жакты. Көбүнчөсү абдан сонун экен, күлкүлүү экен, кызыктуу экен дегендей. Бирок баарынан такшалып отуруп бизге бирөө эле жакты. Мынакей бул колдонуучу, өзүңүздүн белегиңизди алып кетсеңиз болот. Сиздерге чоң рахмат. Ал эми кийинки сүрөткө маани бергиле. Бул сүрөткө кызыктуу комментарийлерди, күлкүлүү комментарийлерди күтөбүз. Мынакей. Ошо. Достор, эгерде мен ушул чыгарылышым 1000 лайк алса, анда кийинки чыгарылышты азык билесиңерби кантип алып барат? Билесиңерби? Лепешка, майонез жеп, анан душестен жутуп коюп алып барат да. Чын. Бул колдон келген нерсе, анда эмесе кеттик. 1000 лайк чогултабыз. Баарыңыздарга чоң рахмат азыкка жардам берген үчүн. Достор, бул Ой Тобо долбоору болду. Менин атым Актан. Бизге класс баскыла, пикир жазгыла жана N Channel 7 каналына катталып, кызыктуу, күлкүлүү видеолор болсо биздин дарекке жөнөткүлө, же болбосо мынакей могул сонун WhatsApp номерине жөнөткүлө. Ошо. Пока.